Бакыт деген нерсе неме өзү? Бакыт деген нерсе бул жүрөктүн тынчтыгы да. Качан жүрөк тынч болот? Качан адам дин менен жашай турган болсочу. Дин менен жашай турган болсо, ошол адамдын жүрөгү тынч болот. Дин менен жашаган адам билет: ва хайрихи ва шаррихи миналлахи таала. Жакшылыкты дагы, жамандыкты Алладан деп билет да. Бир жакшылык келди, эмне кылат? Ого шүгүр кылат. Алла берди, мына бир үй алдым же болбосо машина алдым, Алла берди, же болбосо бир жер алдым, альхамдулилля деп, Аллах таала эки ракат шүгүр намаз окуп, рахматын айтат, мындайча айткандачы. Эми бир кыйынчылык келсе, эмне кылат? Ошондо дагы эки ракат хажат намазын окуйт дагы: «Я Аллахым, өзүң көрүп билип турасың, мен ушундай акыбалга түштүм, кыйналдым, ишим болбой атат же ооруп атам, я Аллахым, өзүң жардам бер», — деп дуа кылат да. Диндеги адам ушул да. Болбосо өзүнчө кыжалат болуп жүрө бересиң. Сен мына иш барбы, бүтпөйт. Мисалы үчүн, үй салабызбы, үй салып эле бүттү дебейбиз да. Иш дагы кете берет: ону кылыш керек, буну кылыш керек, ону кылыш керек, буну кылыш керек. Иш качан бүтөт? Качан өлгөндө бүтөт же жалганбы? Кана бүтпөйт. Бүтпөйт, өлгөндө бүтөт, туурабы? Ошон үчүн ишти хам кылыш керек, динди хам кылыш керекчи. Бизнес болсо, бизнести кылыш керек, дыйканчылык болсо, дыйканчылыкты кылыш керек, анан бул жагын хам кылыш керек да. Намазга бекем болуш керекчи. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулулла дегенден кийин эле намазга бекем болуш керекчи. Биз азыркы күндө Аллах менен байланыша албай калдык да. Байланышсаң, кандай рахат аласың, туурабы? Арманыңды бирөөгө айтсаң, кандай рахат аласың? Ошондой эле арманды биз Аллах таалага айтышыбыз керекчи. Алланын өкүмүсүз эч нерсе болбойт. Аллах таала Куранда айтат: асмандан бир нерсе түшө турган болсо, асманга бир нерсе көтөрүлө турган болсо, жерге бир нерсе кире турган болсо, жерден бир нерсе чыгат, Алланын өкүмүсүз болбойт дейт. Караңыздар, Алланын өкүмүсүз болбойт. Эгер биздин айткан болгондо, мен канча нерсени каалайм, мынаны, мынаны деп бүтүрүп алат элек да. Ар бир нерсе Алланын өкүмүсүз болбойт, Алланын каалоосу болотчу. Ошондуктан эң эле биринчи Аллах таала жакын болойлу. Эң биринчи Аллах таала жакын болойлу, дайыма ибадатта болойлу, намазда болойлу. Эртең өлүп калабыз. Канча дүйнө топтойлубу, Россияда жүрөбүзбү, башка жерде жүрөбүзбү, дүйнөнү топтосок, бир күн калат да, туурабы же калбайбы? Калат. Бир күн аялыбыз хам калат, балдарыбыз хам калат, баардык нерсе калат. Кабырга чейин барышы мүмкүн, кабырга чейин бар. Пайгамбар айтат: үч нерсе инсандын аркасынан кабырга чейин барат деген. Биринчиси бала чакасы барат деген, экинчиси дүнүйөсү барат, байлыгы барат деген, үчүнчүсү бала анасы барат деген, амалы кошо барат деген. Экөө кайтат дейт: дүнүйөсү кайтат, бала чакасы кайтат, бир гана амалы калат экен ошол жердечи. Ошон үчүн амал хам келиш керек, кылыш керекчи, сооп иш кылыш керек. Мына ушул жерде жүрөсүздөр, намазы бекем болуңуздар, дайыма намаз окуңуздар. Орозо экен, орозо тутуңуздар. Айлык аласыздарбы, ошонун зекетке чыгарып коюңуздар, садакага чыгарып коюңуздар. Бир жылда, мисалы үчүн, азыркы күндө бир 300 000 пулуң болсо, бир жыл ошол оборотто айлана турган болсо, ошонон зекет чыгарыш бул фарз да. Ошонон зекет чыгарыш фарз. Эми мисалы үчүн, айга, мисалы үчүн, 50 000 алабыз, 30 000 алабыз, 40 000 алабыз, 100 000 алабыз, ошонун дагы чыгарып коюш керекчи. Айлык алдыңыз, мынага, ого иштетесиз дагы, Аллахтын жолуга деп бир аз айлык анан чыгарып коюш керек. Акчаданчы, дүйнөдөн бөлүп коюш керек, тапкан дүйнөңүздөн. Пайгамбар саллаллаху хадисте айтат да: байлык бул малы дүйнөнүн көптүгү да эмес да, көңүлдүн токтугу да деп пайгамбар айтканчы. Байлык бул малы дүйнөнүн көптүгү да эмес экен да. Көңүлүңүз ток болсо болду да, машалла. Болсо, канча деген дүйнөңүз болсо, инсан эмне дейт? Дагы болсо дей берет да, тойбойт инсанчы. Пайгамбар саллаллаху айтат: инсанга деп бир вади деп, бир өрөөнчалык алтын күмүштү берсең дейт, дагы бир өрөөн болсо экен дейт экен да, дагы бирөөсү болот экен. Сиз дүйнөнү канча куусаңыз дагы, дүйнө эмне кылат? Аркасыны кылып качат дейт да. Ону канча куусаң дагы, жетпейсиң дейт да. Ошон үчүн кайсыл адам бай десе, кайсыл адам барыга шүгүр кылган адам бай да. Барыга шүгүр кыл, машалла деп. Ден соолугуңуз жакшы, альхамдулилля. Өзүңүз басып, альхамдулилля. Өзүңүздү, альхамдулилля. Күнүгө таап атасыз, 5000, 10 000 таап атасызбы, 3000 таап атасыз, шүгүр кылыңыздар. Мен бир мамлекетке барсам, ошол мамлекетте өзү жашаганы талаада жашайт да, талаада жашайт, үйү хам жок да. Өзүнүн мамлекет бир Кыргызстандай эле мамлекет экен, калктын саны 200 миллион экен, 200 миллион. Сонун 160 миллионун документи бар экен, мындайча айткандачы, күбөлүгү, паспорту бар экен официально. Мындайча айтканда, бир 40 миллиону бомж экен, мындайча айтканда, бездомный. Бездомный деген документи жок, анан үйү жок, талаада жашайт. Ошо хам ыраазы да. Барып жолуксаңчы, эмне десе, 100 сом тапса хам ыраазы, 200 сом тапса хам ыраазы да. Караңыздар, ыраазымын дейт, альхамдулилля дейт, курсагым тоюп атат дейт, кийимим бүтүн дейтчи, буга шүгүр деп ататчы. Болсо үйү жокчу. Биз азыр, мисалы үчүн, үй салып атабыз, мына салайлы, жакпай кетсе, 3-4 жыл бузуп, кайта салгандарды көрүп атам да. 3-4 жылда бузуп, кайтадан салып ататчы. Мисалы үчүн, үйдө обой мындай кичине 1-2 жыл өтүп, модадан өтүп, сыйрып туруп, башка обой жабыштырып коет. Туура эле. Туурабы же жалганбы? Биз караң, ошол акча исраф да. Нормально турат обоюңузчу, ошону башка жака иштетели, машалла, мечитке берейли, жолго берейли, сууга берейли, жарыктандырганга берейли. Анасы соопчу, ошол жактан табайлы, иншалла. Соо мына жакта жатат, ооруганга берейли, бир жетимге берейли. Кээ бир инсандар бар да, мына Төлөстө мен жүрсөм, звонок кылат балдарчы: «Дамла, – дейт, – канча жетим бала бар?» – дейт да. Мына жерде канча, буга айда сурап калат, ушунча десем, айтат кээ бир инсандар: «Дамла, ошонун бир үчөөнү биз карайлы», – дейт да. 5000денби, 3000денби, 4000ден рубль жөнөтөт айыначы. Мен барып берем, барып берип туруп, ошолордун атынан башын сылап коем да, башын сылап коем. Караң, жетим курсан болот. Ончо мынча берип койсом, ончо мынча мен көрүп калам да. Берген күнү магазинден курсан, бала чакасын ээрчитип алып, бир эките пакет алып кетип аткан болот да. Анан көрүп өтө курсан болом да. Караң, болсо кээ бир аялдардын бештен баласы бар, мындайдан баштап, 1-2 жашардан баштап, бир 10-12 жашарга чейин балдары бар. Өтүп кеткен балдар бар, жаш балдар өтүп кеткен. Мисалы үчүн, 30 жашта өтүп кеткени бар, 35те өтүп кеткени бар, 40ка чейин жаш балдар калат экен да. Ошолорго кээ бир инсандар жардам берет. Азыркы күндөчү мен барып ыдырып берем, мына берем. Айыга обеспечение кылган балдар бар, Алла ыраазы болсун, аттарын айтпай эле коеюн, өтө жакшы. Мына Россияда иштешет. «Дамла, ушуларга жеткизип коюң, биздин балдарга», – дейт. Мындайча айтканда, бир жетимди өзүнүн карамагына алып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айтат: кимде ким жетимдин башын сылай турган болсо, башын сылаганда канча түк чач болсо, ошончо ажыр сооп деген. Эми канча деген жардам берип атат: кийимине жардам берип атат, продуктасына жардам берип атат, башка нерсесине жардам. Кандай жакшы нерсечи! Мисалы үчүн, акча алып туруп, бир күндө алып туруп, жетимге кийим кечек кылып туруп, барыңы да, ошол күнү рахатта уктайсыз, жүрөгүңүздөн башкача соготчу. Ачык айткандачы, кийим кечек кылып, башынан сылап, алып барып үйгө бериңе де, кандай курсан уктайт экенсиз, жүрөгүңүздөн башкача согот, өтө довольный уктайсыз да, өтө башкача. Себеби бир жетим курсан болду да. Ошондуктан Аллах Таала берип аткан неаматты жакшы жакка иштетели, иншалла. Пайгамбар саллаллаху хадисте айтат: ятим, качан жетим ыйласа, рахман, Алланын аршы титирейт деген. Качан Алланын аршы титирегенде, Аллах Таала айтат экен: «Я Жабраил, эй Жабраил, ятим, жетимди ким ыйлатты?» – дейт экен Аллах субханала таала. Жетим ыйласа, эртең кыямат күнүндө баардыгыбыз жооп беребиз. Ошондуктан жетим ыйлабасын, иншалла, бейбечара кыйналбасын. Колубуздан келишинче, иншалла, Аллах Таала берип аткан неаматты жакшы жакка иштетели, иншалла, жаман жакка иштетпейли. Мына ушул жерде иштеп туруп, барып кызыңызды чыгарып атасыз, балаңызды үйлөп атасыз, ошону дагы исраф кылбайлы. Кандай кылайлы деген, жеңил өткөзөйлү тойду. Эки куда келишсе болду да, туурабы? Пата тойду ham bunday qilaylik, to'yni ham bunday qilaylik. O'zi shariatning negizida sunnat to'y deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadisi bor. Abdurahmon ibn Avf bir kun bozordan jasanib chiqib qoldida. Payg'ambar alayhisalom: "Ey Abdurahmon, muncha jasanib?" desa, "Ya Rasululloh, men uylandim", dedida. "Bir qo'y so'yib, elni chaqirib, e'lon qilib qo'y", dedi. Qarangizlar, bir qo'y so'ysak yetadi ekanda. Bir qo'yni so'yib turib, "Mana men bolamni uylayyotam yo bo'lmasa bunday qilyapam" deb turib, yo "Qizimni beryapam" deb turib, eldan duo olib qo'ysa, o'shal kifoya, yetishdi. Qolgani, qarang, pata to'y qilsangiz, sakkizta tomoq yeydigansizlar. Elesletavering, jeyam olmaysiz. Bunday bir tomoq qilsam ele bo'ladi, bir sho'rva bilan osh qilsam ele bo'ladi, to'g'rimi? Qancha degan расход lar qilyapamiz. Кээ бирлери бар экен, атасы өтөт, энеси өтөт, бул мусибатчы. Өткөндөн кийин кандай болот? Өтөрү менен ошончо расход кылат дагы, Россияга барып иштеш керек. Эмнеге? "Эртең бир жылдан кийин жылдык кылам", дейт да. Келип, кыйналып, жерде иштеп, топтоп барып, жылдык өткөзөт да. Эми элестете бериң, жылдык өткөзөт. Уга дагы жылдыкка мазган акча кетпейт, мындайча айтканда, бир 200 000 расход кыласыз да. Ошондуктан биз исраф кылбайлы. Акчаны табып атабыз, машалла, ошону жакшыга иштетели. Эми эхсан кылып, кичине кылып койсоңуз мейли, бирок ашыкча кылбайлы, бул исраф. Кыйналып ушул жерде такси кылып атабыз, стройкада иштеп атабыз, уборщица болуп атабыз, посуда жууп атабыз, башка кылып атабыз. Эми машалла, бул мындайча айтканда адал эмгек да. Буну адал кылып, биз барып арамга жумшап коюп атабыз. Кээде кандай кылабыз? Саар эртең менен бизди катымга чакырасыздар, катым окуйбуз да. Саарлап катым окуйбуз. Катым окуп, биз кеткенден кийин аракка чыгарып атабыз, башка нерсеге чыгарып атабыз. Мындайча айтканда, биз саар менен катым менен башталган той аягы арак менен бүтүп атат да, арам нерсе менен. Эми элестете бериң. Ошондуктан арам нерседен алыс болуш керек да. Катымыны кылың, машалла, башка кылың, жакшы кылып узатың. Ошон үчүн, жамаат, ушундай кылайлы. Мынау пешене тер болуп иштеп аткан акчаны дагы исраф кылбайлы, иншалла, жакшы жакка коротойлу. Эртең жооп берилет, ар бири жооп берет. "Ушунча мен сага дүнүйөнү бердим, сен каяка короттуң, каяка иштеттиң?" дейт да. Элестете бериң да.